Эми карасаң, кандай жаратылганбыз, субханалла. Тафаккур деген ушул экен. Мындай карап, күзгө карап туруп, нече күзгүнүн түйүнү барганда, "О Алла, сен менин кулукум, менин өңүмдү сен жараттың. О Алла, акыйкатта сен ушу менин кулук мүнөзүмдү дагы кандай ушу менин өңүмдү кандай сулуу жаратсаң, менин кулук мүнөзүмдү да сулуу кылгын" деген пайгамбарыбыздын дуасы бар экен. Мына ушул дуаны айтышыбыз керек экен. Эмне үчүн муну айтышыбыз керек десе, анткени күзгүдө карап турган сен кандай кудуреттүү Кудайдын колу менен жасалгансың. Машалла. Ал кандай Алланын кудурети менен жаралгансың. Эгер колу деп койсом, мында эметпегиле, мында кээ бирлер бар да, мындай акыйдага такалганыңызда, бирок бул мындай айтканда фразологизм. Же болсо мында сөздү түшүнүктүү болуш үчүн айтып атабыз, макулбу? Алланын кудурети кандай, субханалла. Эми карап туруп, ар биринин өзүнүн келбети бар. Мен муну айтып коем, ар бир өз рызкысы бар. Адам мисалы кээ бирлер ойлошот, дене мында бетинде бир нерсе боло турган болсо, ошол жерин бир жерин өзгөртүп ала турган болсо, кичине өзгөртө турган болсо, ал ойлойт мен сулуу болуп калдым. Жок, ал сулуу болгон жок. Ал алгачкы ал-мусаввир болгон. Бардык сүрөтүбүздү тартып койгон улуу кудуретти Аллах кандай тартып койгон болсо, ошол нерсени өзгөрттү.